Көптөгөн абитуриенттерге экинчи мүмкүнчүлүк тартуулаган кышкы тестирлөө боюнча токтом билимге суусаган жаштарга жакшы жаңылык болду. Бул мыйзамга ылайык эми университеттерге тапшыруу жылына 2 ирет жүргүзүлөт. Кышкы тестирлөө кандайдыр бир себептер менен тестке катыша албай же упай аз болуп калган абитуриенттер үчүн уюштурулууда. Кышкы тестирлөөгө жайкы тестирлөөгө кандай бир себептерден катышпай калган же болсо жакшы бал албай калган балдар катышканга мүмкүнчүлүктөрү бар. Ал эми ошо жайкы кабыл алуу менен азыркы учурда жогорку окуу жайларда окуп аткан студенттер катыша албайт. Ошондой эле быйылкы 11-нчи класста окуган балдар анан кесиптик окуу жайларда акыркы курстарда окуган балдарга катышканга жол берилбейт. Кышкы тандоонун негизинде окууга өткөн абитуриенттер университеттерде жайкы кабыл алуудан калган бош орундарга отурушат. Ошондуктан бул турда бөлүмдөрдүн жана окуу жайлардын саны кыйла аз. Учурда 48 университет кышкы кабыл алууга даярдыгын билдирген. Жалпы республикалык тестирлөөгө жашаган жери боюнча каттоо үстүбүздөгү жылдын 17 октябрынан 27 октябрына чейин райондук билим берүү бөлүмдөрүндө онлайн режиминде ишкашат. Онлайн каттоодон өтүү үчүн керектелүүчү документтер, абитуриенттердин телефон номери, паспорттун түп нускасынын электрондук сүрөтү, алдыңкы жана арткы бети, аттестаттын түп нускасынын электрондук сүрөтү, абитуриенттердин электрондук сүрөтү. Тестке катышууга 2022-2023 окуу жылында жогорку окуу жайларда окубаган жарандарга гана уруксат берилет. Ошондой эле кышкы кабыл алуу менен өткөн студенттер окуунун наркын төлөө келишими боюнча, башкача айтканда контракттык негизде билим алышат. Саясат талдоочу Алмаз Тажибай Европа өлкөлөрүнүн көпчүлүгүндө бир жылда тестирлөө 2 ирет жүргүзүлөрүн айтат. Ал ошондой эле аталган иш-аракет Кыргызстан үчүн жакшы тажрыйба болорун кошумчалады. Биз дүйнөлүк жүзүндөгү жогорку окуу жайлардын стандарттарына өтүп атабыз. Мындай айтканда батыштагы европалар аякта өз убагында мындай бир эле бизде болгон сентябрда окуу башталышы эмес, аларда ар кандай поток менен жогорку окуу жайга ала берет. Бизде болсо ошо эгерде ошо өтүп анан эме окуу башталса ошо мисалы декабрда эмки жылы бүтүп калат да. 20 жылдан бери жогорку окуу жайларда окуусун ийгиликтүү улантып кете ала турган жөндөмдү абитуриенттерди аныктоо үчүн жалпы республикалык тест өткөрүлүп келет. 2022 жылга карата өлкөдө 232 000 студент бар. Мырзайым Жолдошбекова, Вячеслав Кравченко, 5-канал.